Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Rasulillah. Allah'tın sıfatları boyunca dağı tanışуunu улантабыз. Biz өткөнкү сабакта Allah'tın zati sıfatları boyunca üstürtөн айтып өткөнбүз. Бүгүн ошого biraz дагы бир токтоло кетчү маселе. Demek Allah'tın zati sıfatları, anан feili sıfatları dedik. Zati sıfatlarını айтып өттүк эле. Кайсы sıfat менен Allah Taala sıfattалып, анын карама каршысы менен sıfattалышы мүмкүн болбосо, бул Allah'tın zati sıfatlarına kirет. Мисалы, илимди айтканбыз. Илим бул же болсо кудрет sıfatı. Бул кудрет sıfatı, демек бунун илим же кудрет sıfatынын карама каршысы алсыз, же болсо илим sıfatынын карама каршысы билимсиз, надан, жахил деген маани берет дагы. Мындай sıfattар Алла Таалада болушу мүмкүн эмес. Демек жараткан Аллахты биз илим sıfatı бар, кудрет sıfatı бар. Жараткан Аллахты биз калам, сама, басар, ирада, хаят деген sıfattары бар деп таанышыбыз керек. Демек ошондуктан өткөнкү сабакта да biraz неме этип кеттик. Ушул нерселерди урматтуу мусулман бир туугандар билип алалы. Катар менен жаттап албасак дагы, бирок Аллахтын хаят деген sıfatı бар. Аллахтын тирүүлүк sıfatı бар. Аллахтын кудрет, илим, калам, сама, басар, ирада деген sıfattары бар деп, ошол sıfattарынын негизги маанилерин дагы биле кетсек жакшы болот. Ошону билип алышыбыз керек. Анткени биз сыйынып аткан Алла Таала, биз кулчулук кылып жаткан жараткан Аллах Тааланы биз тааныбастан туруп ибадат кыла турган болчу болсок, же туура эмес таанып ибадат кыла турган болчу болсок, анда биз жаратуучуга мейли өзүбүз жаратуучуга окшотуп алган бир махлукка сыйынып калыш коркунучу бар экен да. Ошондуктан бул акыйданы окуп үйрөнгөндөн максат ошол, жараткан Алланы таануу. Жараткан Алланы тааныган адам, анын ибадаты дурус болот. Анткени ал чыныгы жараткан Алла Таалага сыйынат. Ал өзүнүн кыялындагы элестетип алган жасалма Кудайга сыйынуудан оолак болот. Же Аллага шерик кошуп дагы бир башка бир махлукка сыйынып кетүүдөн аман калат, этиятта калат. Ошондуктан акыйданы окуп үйрөнүүнүн, акыйда дегенде биз илмүл каламды тереңдеп келген бүт далили менен анан мазхабтардын ортосунда талаш тартыш маселелер эмес. Бул жөн эле ар бир мусулман катары, Кудайга ишенген, пайгамбарга иман келтирген мусулман катары биле турган, билиши зарыл болгон, жана адамды тозоктон куткарып бейишке алып барышына себеп боло турган Алла Тааланын негизги сыпаттары менен тааныштыруу максатта. Эми бул жерде экинчи сыпаты, бул Алланын sıfatı zati, ana sıfatı feili dedik. Эми sıfatı feiliya деп эмнени айтабыз? Sıfatı feiliya деп Алла Таала кайсы бир sıfat менен sıfattалып, анын карама каршысы менен да sıfattалышы мүмкүн болсо, анда мындай sıfattарды sıfatı feiliya дейт экенбиз. Демек sıfatты буга жери Имам Азам экиге бөлдү. Sıfattар башка-башка этибардан башка-башка аталыштар менен атала бериши мүмкүн. Демек бул жерде биринчи бөлүгү sıfatı zatия, sıfatı feiliya кылып бөлдү. Sıfatı zatия деген Алла Таала кайсы sıfat менен sıfattалып, анын карама каршы мааниси менен sıfattалышы мүмкүн болбосо, бул sıfatı zat болду. Мисалы үчүн кудрет sıfatын алсак, бунун карама каршысы алсыз. Мындай sıfat менен sıfattалбайт. Экинчи, sıfatı feiliya дедик. Sıfatı feiliya дегенде кайсы бир sıfat менен Алла Таала sıfattалып, анын карама каршы мааниси менен да sıfattалышы мүмкүн болсо, мындай sıfattарды sıfatı feiliya деп айтабыз. Мисалы үчүн sıfatı feiliяларга не кирет десе, жаратуу, рызкы берүү, тирилтүү, өлтүрүү, бактылуу кылуу, бактысыз кылуу дегендердин бардыгы, бунун бардыгы sıfatul feiliyага кирип кетет. Булардын бардыгын жалпысынан келтирип, sıfatul feiliyалардын бардыгы Аллахтын биздин матуридилерде таквин деген sıfat бар. Ошо Аллахтын таквин деген бул жаратуу деген sıfatы. Ошол таквин деген sıfatын ичине sıfatul афалдардын бардыгы, Алланын фейли sıfattарынын бардыгы, sıfatul афалдардын бардыгы эмне? Ошо Аллахтын таквин sıfatынын ичине кирип кетет дейт. Эми ошол камтып алат, өзүнүн ичине ороп алат дейт. Демек,
Bizde bilesizler Maturidiler menен Aşarilerin ortasında sıfatul afalda çoğun bir ayrımaçılıklar var. Negizinden Ahlü Sünnet vel Cemaat akidası Maturidi jana Aşari akidası bol Ahlü Sünnet vel Cemaat akidası bolup eseptelet dagı. Bol şol iki akida teң bul tuğra Kur'an sünnetke tüptölgön akida bolup eseptelet. Bирок albatta her bir mektep katarı, her bir özünçө bir akida mazhab katarı özgöçölüktөр, ayrımaçılıklar var. Bizden Maturidi akidası menen Aşariye akidasının ortasında da bir top ayrımaçılıklarda aytkan. Misalı İbnül Humam, Kemal İbn Humam misalı özünün bir kitabında şol 12 ayırmasını bayandagan, kebiröler 50'ünü aytkan. Öşöntüp kıskası bu Aşariler ve Maturidilerin ortasında Allah'ın sıfatlarına gelgende şu kebir ayrımaçılıklar aytılgan. Oşol ayrımaçılıkların birisi şu sıfatul afallarga gelgende de bir ayrımaçılıklar var. Hem bu ilimdүүлөрgө, ahli ilimge, terengdep kirgenlerge tiyешелүү masala. Kıskası sıfatul afallar kanday sıfatlar dese Allah Taala ошол bir sıfat menen sıfattalып, anın karama karşı manisi menen de sıfattalsa, anda bu sıfatul afal bolot. Öltürүүчү, diriltүүчү, baktılуу kılуучу, baktısız kılуучу degen sıfatlar bolup esepteldi. Muna ol jerde biraz koşumçalay ketsek, Allah Taala fardun yani anna zatahu ve sifatihi la tushbihu zat ahadin ve la sifatihi deydi. Demek fa'alem annallaha vahidun la şerike lehu fardun la misle lehu dep bunu ol jerde şu bir şarhta şunu aytып atat da bilgin deydi. Fa'alem bilgin annallaha vahidun Allah Taala jalgız la şerike lehu anın şeriki çok fardun la misle lehu al fard la misle lehu anın okşoşu yok dedi. Hem uşul jerde Allah Taala'nın fard dep aytты. Allah Taala jalgız, jeke dep aytты. Kırgızça aytkanda hem kotormosу şunday boldu. Bunun manisi emне dese, Allah'tın zatı dagı, sıfatları dagı, Allah'tın zatı dagı, sıfatları dagı hiç bir mahluktun zatına, sıfatına okşoyt. Demek Allah'tı bul jerde oşol fard dep sıfattaganda oşol nersени aytып atat da. Allah'tı fard dedi. Allah Taala jalgız, Allah Taala jeke деген manisi emне dese, Allah Taala zatında dagı hiç bir zatка okşoyt. Allah Taala sıfatlarında dagı Allah'tın sıfatları hiç bir mahluktun sıfatına okşoyt dep işenişimiz gerek. Allah Taala cism emes. Mintip geldi Allah Taala fa'lem annallaha vahidun la şerike lehu. Bilgin Allah Taala jalgız. Anın şeriki yok. Fard. Al jeke. Jeke degende anın zatında da sıfatında da Allah'tın zatında da sıfatında da hiçbir nerse Allah'a okşoşu mümkün emes. La misle lehu. Kadimun. Allah Taala kadim zat. Allah Taala avvalkı zat. La avvele leh. Anın baştalışı yok. Daimun. Allah Taala tübölüktü zat. La ahire lehu. Allah'tın yetegi yok. Allah Taala barıp bir gün yok bolup ketpeyt. Lem yezal ve la yezalu. Yezelteden bolup kelgen mavsufan bi sifatihi zatiye vel fi'liye. Yezelteden Allah Taala zati jana fiili sıfatları bolgon, jana tübölüktü boluveret. Lem yahdus lehu sifatun min sifatihi ve la ism min asmaihi. Allah Taalaga жаңыдан bir ısım payda bolup kalgan jeri yok. Je Allah Taalaga жаңыдан bir sıfat payda bolбойт hiç kaçan. Bir sıfat çok bolup kelген bir kılıp bir adam jaratkandan jaratуучу деген sıfatка ээ болгон jeri yok. Je bir nersени jaratpay turup jaratkandaydan jaratуучу деген sıfatка ээ болгон jeri yok. Je rızkı verбей turup rızkı bергенден кийин rozık деген sıfatка ээ болгон jeri yok. Allah Taala mahluktарды jarata электе мурда Holik jaratуучу деген sıfatка ээ. Rızkı bere электе murda Allah Taala rozık rızkı berүүчү деген sıfatlarga ээ deydi da. Wa annahu Taala leysa bi cismin fe yuqaddar ve yusawwar ve yanqasim. Bul jerde öte bir zarıl meseleleri aytып atat bizdin akidabızga tiyешелүү. Wa annahu Taala janadak Allah Taala leysa bi cismin. Allah Taala cism emes. Ve yuqaddar. Allah Taala cism emes. Anın bir kölömü bolçuday. Ve yusawwar. Je Allah Taala cism emes. Anın bir öngeyip sürötü bolgonday. Ve yanqasim je bölünüp jarılganday. Misal üçün biz insan adam balasını alsak adam balası bul cism. Cism degen emne? Cism degen özümdayda eki jana ekiden köp jauhardan kuralgan nerse. Demek cism dep oşol eki jana ekiden köp
жауһардан куралган нерсени жисим дейбиз. Демек мындай чыкканда көп нерседен куралып атасыңбы? Анда сен жисимсиң. Алла Таала андай эмес. Алла Таала жисим эмес. Алла Таала көп нерседен куралган бир нерсе эмес. Мисалы үчүн мынагул китепти алсак деле, ушул китептин барагы, мынагул барагын алсак деле, ушул китептин барагы канчалаган кагаздар бирине бири тыгыз, эри шаркак, тыгыз ошо килей менен килейлеп койгондой жармашкандыкта, бул бир ушул формадагы бир барак пайда болуп атат дагы, бул жисим болуп атат. Жисим дегенде ошол телода, кыргызча айтканда, бир нерсе. Анан бул нерсе миллиондогон, миллиарддаган жанагы майда нерселер бирине бири куралып келип туруп ушундай формадагы бир нерсе пайда болуп атат. Демек Алла Таала жисим эмес. Жисимдин сыпаты эмне десе? Жисим өлчөнөт. Демек биз жисимбиз. Ошон үчүн биздин размерибиз бар, көлөмүбүз бар. Күн жисим. Ошон үчүн күндүн размери, көлөмү бар. Асман, жер, тоо, таш, суу, бунун бардыгы жисим. Ошон үчүн анын көлөмү бар, анын түсү бар, анын өңү бар. Демек бул махлук булардын бардыгы. Алла Таала жисим эмес. Ошон үчүн Алла Тааланын көлөмү жок. Алла Тааланын көлөмү бар. Алланын көлөмү мынча, Алланын размери мынча деп айтылбайт. Наузу билла, Алла сактасын. Эгерде ким Аллах Таалага көлөм, өң келбет, же өң түс, же көлөм, же бир размер бере турган болчу болсо, анда ал жараткан Аллах Тааланы бир махлукка окшоткондугу үчүн ал адамдын ыйманына чоң бир залака кетип калышы мүмкүн да. Ошондуктан биз жараткан Алла Тааланы айтабыз. Алла Таала жисим эмес, ал бир тело, орусча айтканда тело эмес, бир нерсе эмес, ал бир көлөмгө ээ болгондой. Демек Аллахтын көлөмү жок. Көлөмдүү нерсенин бардыгы бул махлук. Ал эми Алла Таала бул ааламдагы эч бир жаратылган махлукка окшобойт. Эгерде ким Алла Тааланы ойлонуп, кыялданып отуруп, оюнда айга, күнгө, тоого, жерге, сууга окшоштурдубу? Анда ал жараткан Аллах Тааланы бир махлукка окшоштурду болуп эсептелет. Анда ал жараткан Аллах Тааланы таппады. Ошон үчүн акыйдада ушундай эреже бар. Махма тасавварта бибалика фаллаху бихилафи залик. Канчалык сен оюңда, кыялыңда Алла Тааланы кандай деп элестеттиңби? Алла Таалага окшойт. Анткени сенин ой кыялың, элесиңдин бардыгы бир көлөмү бар, размери бар, бир формага ээ, бир өңү түскө ээ бир Алла Таала жараткан махлукту гана сен өзүң кыялыңда ойлоно аласың дейт да. Ал эми жараткан Аллах Тааланы адам ою менен ойлоп, кыялы менен кыялданып элестетиши мүмкүн эмес. Анткени Аллах Таала бул ааламдагы эч бир нерсеге окшобойт. Ошондон айтып атат. Ва аннаху таала лейса биджисмин. Аллах Таала жисим эмес. Демек жисим эмес деген мааниси эмне? Фаюкаддар. Анын көлөмү жок, анын размери жок. Ким Алла Тааланын көлөмү бар, размери бар, жана дагы бир көлөмү бар, размери бар нерседе турат десе анда ал адам адашат. Ошон үчүн биз айтабыз, Алла Таала асманда эмес. Ошон үчүн биз айтабыз, Алла Таала аршта эмес. Алла Таала асманда эмес. Анткени асмандын размери бар, асмандын көлөмү бар. Аршта эмес Алла Таала. Анткени арш деле канчалык чоң болсо деле анын размери бар, көлөмү бар. Ал эми размери бар, көлөмү бар нерсе эмне үчүн арштын размери бир көлөмгө, бир өлчөмгө токтолду? Эмне үчүн күндүн размери бир өлчөмгө токтолду? Эмнеге? Анткени ал жараткан жаратуучунун каалоосуна токтолуп турат. Алла Таала ошондой көлөмдү каалады, ал ошондой көлөмдө. Андан азыраак көлөмдү каалады Алла Таала, ошон үчүн ал азыраак көлөмдө болуп атат. Демек бул жаратуучунун каалоосуна баш ийип турган алсыз бир махлук деген сөз. Эгерде ким жараткан Аллах Тааланы асманда десе, демек асмандын көлөмү бар, размери бар. Демек Алла Таала асманда десе, демек Алла Таала асмандын тышында болуп, анан асмандын ичине кирди дегендей бир маанини туюнса, анда ал жараткан Аллах Тааланы тааныган жок. Ал бир асмандын сыртында туруп, асмандын ичине кирген бир махлук деле элестетип атат. Анда ал жараткан Аллахка сыйынган жок. Анда ал ошо асмандан чыгып кетип, кайра асмандын ичине кирген бир периште сымал эле бир махлук болуп атат анда ал. Ошондуктан биз айтабыз, Алла Таала жисим эмес, анын көлөмү жок. Алла Таала асманда эмес,
Алла Таала аршта да эмес. Алла Таала асман жерди жараткан жаратуучу. Ал эми асман менен арш бул Алла жараткан махлук. Алла Таала өзү жараткан махлукка муктаж эмес. Демек Алла Таала жисим эмес, анын көлөмү жок. Ваюсаввар, жана Алла Таала жисим эмес, анын бир өң кейипи болгондой, анын бир сыпаты, көлөмү болгондой, размери болгондой. Касим жана бөлүнүп жарылгандай. Адам мисалы үчүн жерди аласыңбы, сууну аласыңбы, тоону аласыңбы, ташты аласыңбы, адамды аласыңбы, бөлүнөбүз. Адам баласы мисалы карасаң, баш сөөгү, дене сөөгү, кол сөөгү, бут сөөгү болуп бөлүнүп атат. Машинени алсаң, корпуска бөлүнүп атат. Бардык нерсе бөлүнөт да. Демек бөлүнгөн нерсе бул жаралган нерсе. Ал эми жараткан Алла Таала бул ааламдагы эч бир нерсеге окшобойт, ал бөлүнбөйт, ал көп нерседен куралган эмес. Демек Алла Таала жисим эмес. Жана дагы Аллах Таала жаухар дагы эмес. Демек бизде акыйдада, урматтуу мусулман бир туугандар, жисим, жаухар, араз деген түшүнүктөр бар. Булардын бардыгын, булардын канчалык деңгээлде жисим деген эмне экенин түшүнсөк, ошончолук деңгээлде Кудайды биз тааный алабыз. Жаухар деген эмне экенин түшүнсөк, канчалык деңгээлде терең, жараткан Аллахты ошончолук деңгээлде ачык даана тааный алабыз. Араз деген эмне экенин түшүнсөк, демек биз жараткан Аллах Тааланы тааный алабыз. Анткени бул жисим дагы, жаухар дагы, араз дагы бул Алла Таала жараткан махлуктарда табыла турган, махлуктарда бар болгон сыпаттар. Ошондуктан кимде ким Алла Тааланы жисим деп, же жаухар деп, же араз деп таанып алса, анда Аллах Тааланы тааныбады. Демек Алла Таала жараткан бир махлукту эле Кудай деп элестетип алды. Ал ишениминен, ал көз карашынан тообо кылып кайтуусу керек болот да. Ошондуктан Алла Таала жаухар эмес. Ага бир араздар келип жайгаша тургандай дейт да. Жаухар деген нерсе бар. Жаухар деген эмне десе, жаухар деген бул өзүнчө бир турган бир баягы жаухар деген хуал жуз'уллази ла ятажассау. Бул өзүнчө бир турган бир бөлүкчө. Ушунчалык деңгээлде бөлүнүп барып, нары көздөй бөлүнүшү мүмкүн болбогон деңгээлдеги эң майда бөлүкчөнү жаухар дейт. Алла Таала жаухар эмес, анан ошол жаухар эмес жана араз дагы эмес дейбиз да. Ал эми жаухар деген нерсе, ошол жаухар деген бөлүнүп барып, нары көздөй эң кичинекей бир бөлүкчө дагы нары көздөй бөлүнбөгөн бөлүкчө. Ошол бир эки жана экиден көп жаухар бирине бири бириккенде, кошулганда жисим пайда болот. Демек Алла Таала жисим да эмес, жаухар да эмес. Анткени жаухар да бул махлук, жисим да махлук. Ал эми араз деген түшүнүк бар. Бул жисимдардын, Алла Таала жараткан махлуктардын сыпаты, сыпаттары, мисалы узуну, туурасы, төгөрөгү, же болбосо өңү, түсү, анын ысыгы, суугу, анын ачуусу, таттуусу, булардын баардыгы араздарга кирет да. Ошондуктан Алла Таала жисим дагы эмес, Алла Таала жаухар дагы эмес, Алла Таала араз дагы эмес. Тетиринче Аллахтын заты дагы, сыпаты дагы ушул айтылган нерселердин эч бир нерсесине окшобойт. Аллах Таала затында да, сыпатында дагы эч бир махлукка окшобойт деп ишенүү биздин мойнубуздагы милдет. Бул жерде дагы кошумчалай кетчү нерсе, акыйда уламаларында биз айтпадыкпы, Алла Таала асманда да эмес, Алла Таала жерде да эмес, Алла Таала аршта да эмес, Алла Таала өзү жараткан махлукка муктаж эмес. Аллах Таала Куранда айтат: "Ва хуаллази фис-самаи илаху ва фил-арди илах" дейт да. "Ва хуаллахуллази фис-самаи илаху ва фил-арди илах". Ал ушундай бир илах, Кудай, кыргызча айтканда. Фис-самаи илаху ва фил-арди илах. Ал асманда дагы Кудай, жерде дагы Кудай дейт да. Демек бул деген сөздүн мааниси асман жердин баардыгы Аллахтыкы. Асман кандай Аллахтыкы болсо, жер дагы Аллахтыкы. Демек баардыгын Алла Таала жараткан. Ошондуктан Алла Тааланы асманда же Алла Тааланы аршта деген түшүнүк Ахлу сүннөт вал жамаат уламаларынын ошол Куран хадисти карап, изилдеп, тактап, ошого берген түшүндүрмөсүнө каршы келет. Ошондуктан биз айтабыз, Алла Таала өзү жараткан махлукка муктаж эмес. Имам Азам рахматулла алейхи айткан: "Нуқирру би анна Аллаха алал арши истава мин гайри истиқрарин" депчи. Мындайча айтканда,
Biz толук ишенебиз, Аллах Таала аршка истива кылды. Бирок истава дегенде ал жерде орун алган жок. Анткени Алла Таала орунга муктаж эмес сөзүнүн этегинде. Эгерде Алла Таала аршта турат дей турган болчу болсоң, Алла Таала аршты жараткандан мурда каякта эле деген да. Демек ушул Имам Азамдын Васият китебинде келет. Ошондуктан биз Аллах Тааланы аршта эмес, арш тетиринче Алла Таала жараткан махлук деп билебиз. Ошон үчүн вафалихада якул ахлус сунна инна Аллаха ла ятамаккану фи макан. Ошондуктан биздин ахлус суннат вал жамаатта, матуридилерде да, ашарилерде да Алла Таала ла ятамаккану фи макан. Алла Таала бир орунга жайгашпайт, бир орунга орун албайт. Асманда да эмес, аршта да эмес, жерде да эмес. Вала яжри алейхи заманун. Жана Аллах Таалага убакыт өтпөйт. Заман деген бул убакыт. Убакыт бул махлук да. Убакыт деген өзү эмне десе, убакыт деген күн менен түндүн өтүшүн убакыт деп аныктама берет экен да алымдар. Демек убакыт өтүп атат. Убакыт дегенде күн менен түндү алмашы, күн кетип, түн келип, күн кетип, түн келген сайын убакытың кетип атат. Сенин өмүрүң өтүп атат. А бул убакыт махлук, анткени күн жаралган, күн махлук. Алла Таала күндү Куранда айтат, күндү биз жараттык силерге. Ясалунака анил ахилла кул хия мавакиту линнас дейт го. Сенден эй Мухаммад ошол жаңырган ай сума ай туурасында келип сурашат. Сен аларга айткын эмне дейт? Сен аларга айткын кул хия мавакиту линнас вал хадж. Сен айткан адамдарга бул ай жаңырган ай. Адамдарга убакытты өлчөй турган бул мерчем катары. Жана адамдарга ажылык убактысын аныктай турган бир баягы мерчем катары бааланат дейт да. Демек бул убакыт махлук. Ошондуктан убакыт бул жаратылган. Алла Таалага убакыт өтпөйт. Биз үчүн убакыт өтүп атат. Биз үчүн күн өткөн сайын биздин өмүрүбүз өтүп атат, убактыбыз өтүп атат, биздин жаштыгыбыз өтүп атат. Ал эми Аллах Таала үчүн убакыт өтпөйт. Убакытты Алла Таала жараткан. Алла Таалага убакыт өтпөйт. Алла Таала убакыттан тышкары убакыт Аллах Таалага таасир бере албайт. Бизге убакыт таасир бергендей. Анткени убакыт дагы махлук, биз дагы махлукпуз. Махлук махлукка таасир берет. Ал эми Алла Таалага бир махлук таасир бере албайт. Анткени ал Кудай, анткени ал жаратуучу. Жаратуучу Алла Таалага эч бир махлук окшобойт жана эч бир махлук жараткан Алла Таалага таасир бере албайт. Тетиринче Алла Таала бизге таасир берет. Алла каалаган нерсесин бизде кылат. Мына ушинтип ишенебиз. Андан кийин келсек, өткөндө биз ошол эме туурасында, илим сыпаты туурасында, хаят сыпаты, Аллахтын зати сыпаттарын баяндабадык беле. Ошонго эле улай ал-хаяту дейт. Аллахтын хаят сыфаты хия сифатун азалиятун. Аллахтын хаят сыфаты бул эзелки азали сыфаты деп Аллахтын эсептейбиз. Туджибу сиххатал илми. Ошол бул Аллахтын хаят сыфаты, Аллахтын илим сыпатынын бар экендигин важип кылат дейт. Анткени Аллахтын тирүүлүк сыпаты, Аллахтын илим сыпатынын бар экендигин важип кылат. Бул жерде кийин келсек, кудрет сыпатын мынтип баяндап атат. Ал-кудрату хия сифатун азалиятун туассиру фил мaqdурат инда тааллуқиха биха деп айтып атат. Демек Аллахтын кудрет сыпаты Аллахтын эзелки сыпаттарынын бири, зати сыпаттарынын бири. Туассиру фил мaqdурат. Бул Аллахтын кудрет сыпаты ошол махлуктарга таасир берет качан? Инда тааллуқиха бихи, ошол бир нерсени жаратууда ошого байланыштуу болгон маселелерде Алланын каалоосу ошого кеткенде, анан ошол нерседе таасирин берет да, Алланын кудрети менен бир нерсе жаралат, бир нерсе вужудка келет, бир нерсе жокко чыгат. Мына ушундай нерселер ошондон болот дейт. Анда месе иншалла Кудай буйруса бул сыфату фейлияга келерки сабакта толугу менен токтолобуз. Биз бүгүнкү сабакта, өткөнкү сабактагы ошол Аллахтын сыфаты зати туурасында айтылган сабакка толуктоолор болду. Кудай буйруса келерки сабакта Аллахтын сыфатул фейлияларына токтолобуз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.